بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматты бир туугандар, бүгүн биздин айта турган баяныбыз, сөзүбүз, сабагыбыз балдардын тарбиясындагы маани бериле турган нерселер. Бул балдарыбызга тарбия бергенде, урматтуу бир туугандар, балдарыбыздын мусулман экендигин кулагына куюп, айтып тарбиялашыбыз керек. Балдардын курсагын тойгондугуна маани берип, алардын лагерлерге баргандыгына маани берип, алардын ден соолугуна маани берип, бирок ошол эле учурда алардын мусулман экендигине маани бербей калуубуз чындыгында өтө зыянын келтирет. Далил катары мына коомчулукта карап көргөн көп эле өзүбүздүн кыргыз эжелерибиз, байкелерибиз мусулманчылыкка каршы болуп, мусулман эмесмин деп жүрүшөт. Алар атене тарбия бербей калган, мектепте коммунисттик тарбия буларга туура эмес тарбия берген себептен мусулмандын эле балдар өздөрүн мусулман сезбей калгандыгын көрүп жүрөбүз. Демек балага тарбия берүүдө анын мусулман экендигин билдирүү өтө зарыл маселе. Аллах Таала Курани Каримде адамдарды мусулман болуусунун милдеттүүлүгү жөнүндө бизге баяндап берет. Мисал үчүн Куранда Ал-Анъам сүрөсүнүн 71-чи аятында айтат: "Ва умирна линуслима лираббил аламин". Биздин бардыгыбыз бүтүндө ааламдарды жараткан, бүтүндө ааламдарды өзүнүн тарбиясына алып турган Роббубуз ээбизге багыт алганга, ага жүз бурганга, ага итаат кылып моюнсунганга буйрулдук дейт. Демек Кудайга моюнсунуу бул мусулманчылык, мына ошол мусулманчылык кылууга, мусулман болууга биз буйрулдук дейт. Ал эми Бакара сүрөсүнүн 208-чи аятында Кудай Таалам айтат: "Я айюхаллазина аману удхулу фис-силми кафатан". О иман келтиргендер, исламга толугу менен киргиле. Баарыңар исламга кирип мусулман болгула дейт. Демек ыйман келтирип коюу менен гана чектелип калбаш керек, балким ыйман келтирген адам мусулман болгон адам жана исламга толугу менен кириш керек, жашоосунун бардык булуң бурчунда өңүтүндө мусулманчылыкты карманыш керек деген сөз. Кийим кечек маселесинде, тамак аш маселесинде, жашоосунда, үй бүлөсүндө, туугандары менен болгон мамиледе, малдар менен болгон мамиледе, жаратылыш менен өсүмдүктөр менен болгон мамиленин бардыгында бул адам эмне мусулманчылыкка кириш керек дейт. Чындыгында адамга, балага анын адам экендигин, инсан экендигин үйрөтүп, ана ошол эле учурда анын мусулман экендигин үйрөтүп, бизди жараткан Кудай Таалага багыт алуу, бет алуу, ага итаат кылуу, аны угуу керек экендигин түшүндүрүп айтуу урматтуу бир тууган биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Аллах Таала Жин сүрөсүнүн 14-чү аятында айтат: "Фэмен аслама фаулаика тахарроу рашада". Кимдеги мусулман болсо, мусулманчылыкты карманса, бул адамдар туура жолду тапкан болот дейт. Демек мусулманчылыктан башка жолго түшүп кетсе, бул адамдар туура эмес жолдо жүргөн болот. Бир гана туура жолдогулар, акыйкат жолдогулар, булар ошол акыйкаттын жолун ээрчип Кудайга мусулман болгондор. Ал эми ошол эле Жин сүрөсүнүн 15-чи аятында айтат: "Ва аммал каситуна кафакану ли жаһаннама хатаба". Ал эми динден алыс болуп, ислам динден бурулуп, жүзү үрүп кеткендер булар тозок отуна отун болуп беришет дейт. Булар тозок отуна отун болуп беришет дейт. Адамды мусулман болуп төрөлүүсү, мусулман үй бүлөдө төрөлүүсү урматтуу бир тууганым, бул адамдын бактылуу экенинен кабар берет. Анткени кээ бир адамдар капыр болуп, ошо капырдын үй бүлөсүндө төрөлүп, андан кийин капыр болуп өлүп кетиши мүмкүн. Кудай Таалам Курани Каримде Ат-Тагабун сүрөсүнүн 2-чи аятында айтат: "Хуа аллази халакакум фаминкум кафирун ва минкум муъмин". Силерди Кудайым жаратты. Силердин араңардан капырлары дагы бар, мусулман эместери жана момундары дагы бар дейт урматтуу бир тууганым. Демек адамга тарбия бергенде, балдарга тарбия бергенде сен мусулмансын, мусулманчылыктын шарттары, орозо, дарат, намаз, зекет жөнүндө айтып, ислам эмне экенин дайыма түшүндүрүп айтып берүүбүз биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Ошондой эле урматтуу бир туугандар,
Биз балдарыбызга тәрбия берген учурда Кудай Таалам адамды жаратканда исламды кабыл алууга ыңгайлуу кылып жаратты. Адамдын жүрөгүндө, көкүрөгүндө, фитрасында дин бар кылып жаратты. Ар бир адам төрөлгөндө мусулман болуп төрөлөт, андан кийин буларды ата-энеси, туугандары, чөйрөлөр өзгөртүп жибериши мүмкүн. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Куллу маулудин юладу алал фитрати, фа абаваху юхаввиданихи ау юнассиранихи ау юмаджисанихи ау юшарриканихи". Кема тунтажу альба дейт, мисалы үчүн узун хадис экен, биринчи бөлүгү биз жетиштүү болот. Ар бир төрөлгөн бала таза фитратта, таза сезимде төрөлөт, мусулман болуп төрөлөт. Атенеси же жөөт кылып жиберет, же христиан кылып жиберет, же отко сыйынган теңирчи кылып жиберет, же жөн эле капыр, ширк кылып жиберет дейт. Атене тарбия бербей калса дагы, ошол мектептеги тарбияга чектелип калса, мектептегилер ага аларга айтылган туура эмес нерсени куюп, ошону менен туура эмес болуп калышы мүмкүн. Азыр анчалык билинбей калды, бирок советтер доорунда мектепке барган бала үйдөн диний тарбия албай калса, сөзсүз түрдө капыр болуп чоңое турган тарбия берилип келген, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан балдарыбыз төрөлгөндө аларга сен төрөлгөндө өзү мусулман болуп төрөлгөнсүн, ошону бекем сактап калышың керек деп айтышыбыз керек болот. А бирок кээ бир адамдар мусулман болуп төрөлгөнү менен атенеси туура эмес жака жиберип коет. Чындыгында адамды мусулман болуусу анын көңүлүнүн көтөрүлүшүнө, анын ден соолугун жакшы болушуна, анын жүрөгүнүн эс алуусуна, авиринин таза болуусуна алып келе турган маселе. Анын жан дүйнөсүндө кыйынчылык болбойт деген сөз. Мисалы үчүн карап көрсөңүз, Кудай Таалам Курани Каримде Аль-Анъам сүрөсүнүн 125-чи аятында айтат: "Фэмен юридиллаху ан яхдияху яшрах садраху лил ислам, ва мен юрид ан юдиллаху яжъал садраху дайикан харажан кэаннама яссааду фис сама". Дейт, айтат урматтуу бир туугандар, кимде ким дейт, Кудай Таалам кайсыл бир адамга туура жолду бергиси келсе дейт, ошол адамдын көкүрөгүн исламга ачып коет дейт. Демек ушул жака сабакка келип мусулманчылык сөз болот экен угайын деп келген адам, көкүрөгү көңүл ачылып келген адам, демек Кудайдын сизге жакшылык каалап тургандыгын ушундан билсеңиз болот дейт. Ал эми Кудай Таалам кимдир бир адашуусун кааласа, анын жүрөгүн исламга тар кылып коет дейт. Сөздү уккан сайын адам утур асманга чыкканда жүрөгү сыгылат эмеспи, анткени аба азая берет, урматтуу бир тууган. Илгери муну билишчү эмес, демек ушул жерден билебиз, асман жогорулаган сайын аба суюктайт деп, бул ошол Куранда келет. Асманга жогорулаган сайын жанагыдай болуп абасы көкүрөгү кысыла берет исламды көргөн адамдар, кээбирлер дейт. Демек бир адам мусулманчылык сөз айтсаң, кабар келе турган болсо, ошого кыжаалат болуп уккусу келбей жүрөгү сыгыла берсе, мына куду жана космоско чыккан адамдардын аба суюп жүрөгү кысылгандай, демек Кудай Таалам ушул адамдын мындай бир туура жолго түшүүсүн каалабаптыр деген сөз келип чыгат, урматтуу бир тууганым. Демек дайыма дубада болушубуз керек, анткени эгерде балдарыбызга мусулманчылык үйрөтө турган болсок, анда Кудай Таалам буларга өзүнүн жакшылыгын мындай бир берерине терең ишенишибиз керек. Ошондой эле балдарыбыздын мусулман болуп өсүүсүнө тарбия берүү үчүн бул мусулман зат, урматталган зат, кадыр барктуу, урматтуу зат болот деп айтышыбыз керек. Анткени пайгамбар алейхиссалам айтат: "Куллул муслими алал муслими харамун дамуху ва малуху ва ирдуху". Ар бир мусулмандын башка мусулманга каны, малы жана авири ар намысы арам деди. Демек мусулмандын канын төккөнгө, мусулмандын малын тартып алганга жана анын авирин төбөлөп тепсеп уят кылганга шарият боюнча жол берилбейт дейт да. Сен ушундай мусулмансың, эгер сен мусулман болсоң, сенин каның дагы, жаның дагы, авириң дагы таза сакталат дегенди үйрөтүшүбүз керек. Анткени мусулман болуу дүйнө акыретте бактылуу болууга жол алуу деген сөз болот. Пайгамбарыбыз башка бир хадисте айтат: "Лазавалу дунья ахвану алаллахи мин катли ражулин муслимин". Бир мусулмандын өлтүрүүсүнө караганда дейт, бүтүндөй ааламдын жок болуп кетүүсү Кудай Таалама жеңилирээк дейт. Кудайыма бардыгы жеңил, эч кандай оорчулук жок, бирок бул жерде салыштырмалуулук маселе бар. Эгерде салыштырып караганда бир мусулман каны төгүлгөндөн көрө бүтүндөй аалам жок болуп кетсе, ал Кудай үчүн мындай бир кадыр аз деген сөз, урматтуу бир тууганым. Демек мусулмандын кадыры ушунчалык деңгээлде бүтүндөй ааламдын жок болуп кетүүсүнөн дагы жогору турган маселеде болуп эсептелет. Азирети Умар күндөрдүн бир күнүндө Меккеге келип, Каабага келип, Каабаны карап айтты: "Мэ азамаки ва азама хурматаки вал муъмину азаму хурматан индаллахи минки". Тирмизи риваят кылган хадисте: "Кандай улуусуң, кадыр баркың кандай жогору, эй кара таш" деди.
Бирок момундун урматы сенин алды, Кудайдын алдында сенден дагы жогору деди. Караташ, сен улуусун, урматтуусун. Бирок Кудайдын назарында, Кудайдын дарыгөйүндө, Кудайдын алдында момундун бир момундун урматы кадыр баркы сенден жогорураак деди урматтуу бир тууганым. Ошондой эле мусулман адамга мусулман бол деп, мусулмансын деп тарбия берүү бул адамдын өзүнүн ден соолугуна, акыл эсине, дене боюна, мүчөлөрүнө зыян келтирүүдөн тосот урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн кескенге, кыркканга, сындырганга, жарадар кылганга же өзүн өзү өлтүргөнгө, айтор денеге, акыл эске, ден соолукка зыян тийгизгенден дагы шариятыбыз сактайт. Бул жөнүндө пайгамбар алейхиссалам айтат: "Мен тарадда мин жабалин факатала нафсаху фахуа фи нари жаһаннам" yataradda fihi haliden muhalleden fihi abada. Eğer de bir adam toğdan özün taştap askadan taşta öyle oturgan bolsa bul tozok oçotta tozokta tüvölüktün tüvölük oşol utur utur özün taştap ölüp kayra tirgizip kayra öltürüp kayra tirilip kayra ölüp şüntüp turat dedi. Demek özün boyun taşta ölügön etajdan boyun işte ölügön köpürüden boyun işte ölügön dördün bardığı tuğra meş yolda degen söz. وَمَنْ تَخَسَّ سُمَّنْ فَقَتَلَ نَفْسَهُ فَسُمُّهُ فِي يَدِهِ يَتَخَسَّهُ فِي نَارِ جَهَنَّمَا خَالِدًا مُخَلَّدًا فِي هَبَدًا Ошондой эле кимдир бир уу ичип өлгөн болсо кыяматта колунда уу идиш болот дагы ошону кайра ичип кайра өлүп кайра ичип кайра өлүп түбөлүк ошондой азапта тура берет деди. وَمَنْ قَتَلَ نَفْسَهُ بِحَدِيدَةٍ فَحَدِيدَتُهُ فِي يَدِهِ يَجَأُ بِهَا فِي بَطْنِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدًا مُخَلَّدًا فِي هَبَدًا Ошондой эле өзүн өлтүргөн адамдар дейт, буларга кыяматта колуна бычак берилет дагы түбөлүк бою кыяматта өзүн өзү өлтүрүп чыга берет. Саят кайра бүтүп калат. Кайра саят кайра бүтүп калат. Түбөлүк ошол жерде өзүн өзү өлтүргөн бойдон турат. Демек өзүн өзү өлтүргөн, асып өлгөн, боюн таштаган, уу ичип өлгөн ушулардын бардыгы туура эмес күнөө экен урматтуу бир тууган. Жакшы эмес күнөөлөр, арам күнөөлөр, арам иштер, мына ушул нерселер болбош керек. Эгерде балдарыбызга мусулмансын деп тарбия берсек, демек башка бирөөнүн дагы өзүнүн дагы абийин мал мүлкүнө ошондой эле өзүнүн ден соолугуна зыянын тийгизбей жүрө турган болот. Ал эмес момун адамдын урматы өлүп калгандан кийин дагы сакталат. Анткени пайгамбар алейхиссалам айтат: "Касру азмил майити мислю касру азмил хайи". Өлүү адамды, маркур адамды сөөгүн сындыруу тирүү адамды сөөгүн сындырганга барабар күнөө деди. Демек маркумдарды улкулдатпай, жулкулдатпай жакшына карап барып көмүү дагы урматтуу бир тууганым биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Ошондой эле эгерде бир адам башка бирөөнүн кулагын кессе, анда кулагы кескенге туура келет. Эгерде бирөөнүн колун сындырса, анда колун сындырганга шарият боюнча уруксат берилип, балким милдет болот. Анткени адамдын дене бою мүчөсүнүн бардыгы сакталууга тийиш. Аны өзгөрткөнгө болот, аны кескенге болбойт деген маани. Демек балдарыбызды мусулман кылып өстүрө турган нерсе анын ден соолугу, акыл эси, дене мүчөсүн дагы таза сактоосуна себеп болот деген маселе урматтуу бир тууганым. Ошондой эле бир адамдын каны бүтүндөй ааламдан жакшыраак экендиги жөнүндө пайгамбар алейхиссалам айтат: "Лау анна ахлас самаи валь арди иштараку фи дамил муминин лакаббахумуллах фин нари". Эгерде асмандагылар менен жердегилердин баары чогулуп бир момундун канына шерик болсо, Кудай ошолордун бардыгын тозокко ошол себептен түшүрөт дейт да. Демек биз көп адам болдук, мен жөн эле жардам бердим деп эмес. Демек ой пикири менен, илимий иштери менен, сүйлөгөн сөзү менен мусулмандардын зыянына иштеп кое турган болсо, анда бул адам кыяматта сөзсүз түрдө жооп берет деген маани келип чыгат. Момун адам, мусулман адам, биз балдарыбызды мусулмансын деп мусулманчылык үйрөтүп тарбия беребиз. Анткени мусулман адамдын кадыр баркы бар, урматы бар, урматтуу бир тууганым. Мисалы үчүн Кудай Таала Куран-ы Каримде Мунафик сүрөсүнүн 8-чи аятында айтат: "Валиллахи иззату вали расулихи валил муминина валакиннал мунафикина ла яалямун". Кадыр бар чындыгында Аллага таандык. Кадыр бар анын пайгамбарына таандык жана момундарга таандык. Бирок мунафыктар бул нерсени биле алышпайт дейт. Демек балдарыбыздын мусулман болуусу Кудай Тааламын, пайгамбарымдын кадыр баркынан дагы буларга да кадыр барк берилет. Булар Кудайдын астында, элдин астында дагы иншаалла кадыр барктуу адамзат болуп эсептелинет. Ошондой эле Кудай Таалам Куран-ы Каримде айтат: "Вала тахину вала тахзану ва антумул аула ва антумул а'лауна ин кунтум муминин". Али Имран сүрөсүнүн 193-аятында айтат:
Силерде мындай бир кычалат болбогула, капа болбогула, эгерде силер момун болсоңор, дайыма жогору болосуңар деп атат да. Момун адамдын, мусулман адамдын башына кыйынчылык келет, башка болот, сабыр кылыш керек, ошол кыйынчылыктардан сурулуп чыгып кетинг аракет кылыш керек. Эгерде момун эле болгон болсо, анда антумул а'лауна, силер эң бийик, эң жогорку даражадагылар силерсиңер деп мына ушинтип айтып турат урматтуу бир тууганым. Андан сырткары мусулманчылыктагы эң жакшы нерсе ошол адамдын жашоосу жакшы болуш үчүн бала чакасы менен, үй бүлөсү менен, жумушу менен, ден соолугу менен, мамилелеш достору менен жакшы болуш үчүн албетте бул адам мусулманчылык болуп, эгерде так боло турган болсо бактылуу болот. Бардыгыбыз балдарыбыздын курсагы ток болгонун, кийими бүтүн болгонун, үй бүлөсү тынч болгон, өзүнө өзү көзүп көбөйгөндүгүн, тың болгондугун каалайбыз да. Демек ошолорго бере турган биринчи тарбия мусулманчылык беришибиз керек. Анткени ислам динин карманган адам чын деле бактылуу болот. Бул жөнүндө Ан-Нахл сүрөсүнүн 97-чи аятында Кудай Таалам айтат: "Мен амила салихан мин закарин ау унса ва хуа муъминун". Эркек болсун, аял болсун, мусулман болуп туруп жакшы амал кыла турган болсо дейт. Эркек болсун, аял болсун, мусулман болуп эле жакшы амал кыла турган болсо, фала нухйиннаху хаятан тайибатан, ага биз эң бир жакшы көркөм сонун жашоону даярдап коебуз дейт. Чыныгы мусулман болгон адамдарга Кудай Таалам жакшы жашоону берет дейт. Вала наджиеннахум ажрахум би ахсани ма кану яамалун, өздөрү кылган амалдарынан дагы жакшыраак, андан дагы түзүгүрөөк соопторду, жазаларды буга биз беребиз деп турмат бир тууганым. Демек жакшы жашоо, акыреттеги жакшы жашоо экөө тең мына ушул адамдын салих амал кылуусуна алып келет. Намаз окуса мен бактысыз болуп калам палан түкүн деген туура эмес, балким намаз окубай бактысыз болуп калганын көп адам билбей басып жүрөт. Кудай Таалам Ар-Ра сүрөсүнүн 28-чи аятында айтат: "Аллазина аману ва татмаинну кулубухум би зикриллахи ала би зикриллахи татмаиннул кулуб", дейт. Ыйман келтиргендер дейт, булардын жүрөктөрү Аллахтын зикири менен эс алып калат дейт. Анткени Аллахты зикир кылуу менен жүрөктөр тумаанина, жакшы тынчтыгын тымак абалына келет дейт урматтуу бир тууганым. Демек Кудайды зикир кылуу, эстөө, ибадат кылуу мына ушул биздин бактылуу болуубузга алып келе турган маселе. Жан дүйнөдөгү кыжалатчылык, мындай бир коркунуч, адамдын депрессия болуп кетүүсүнүн баарын алдын алган нерсе ушул адамда зикир болгондогусу. Зикири жок, фикири жоктор качан көрсөң депрессия болуп таблетка ичип докторго барып басып жүргөн болот. Айтат Кудай Таалам Куран-ы Карим Таха сүрөсүндө: "Ва мен а'раза ан зикри фа инна лаху маишатан данка". Кимде ким Кудайдын зикиринен баш тартып, Кудай дестегиси келбей, мусулман болгусу келбей баш тарта турган болсо, анда ага дейт маишатан данка, адамдын жан дүйнөсү жабыркай турган кыйын проблемалуу жашоону биз ага жашоону ага биз берип коебуз деп урматтуу бир тууганым. Ошондой эле эң жакшы бир нерсе дин үйрөтүп атканда аларга, балдарыбызга ширктин мындай бир жаман экендигин, ширк кандай экендигин айтышыбыз керек. Мисалы үчүн Лукман аль-Хаким өзүнүн баласына берген осуяттарынын башында мындай айтат: "Я бунайя, ла тушрик биллахи, инна ширка ла зулмун азим". О уулчам, о менин жан уулум, сен Аллах Таалага ширк келтирбе, анткени ширк бул эң чоң зулумдук, деди урматтуу бир тууганым. Демек балдар, сен мусулман дегенден сырткары балдардын акыйдасын окута турган китептерди окутуп тарбиялап, ошол балабызга көп нерсени түшүндүрүп коюшубуз керек болот. Ошондой эле Ибрахим пайгамбар дагы өзүнүн дубасында ошол Меккеде туруп мындай дуба кылды дейт: "Ва из кала Ибрахиму Робби иджаль хаза аль-балада аминан важнубни ва бания ан наъбуда аль-аснам. Робби иннахунна зулална касира минан наси фаман табиани фа иннаху минни ва ман асани фа иннака гафурур рахим". Ибрахим алейхиссалам дейт, бул Ибрахим сүрөсүнүн 25-35 аяттарында: "Ибрахим алейхиссалам, о Кудайым, ушул жерди аман кылып бер мага, Мекке шаарын аманатка бекем кылып бер, бул жердегилер кыйналбай турган кылып бер жана мен жана менин балдарымы таш кудайларга сыйынгандан сакта", деди. "О Кудайым, ошол таш кудайлар көп адамды адаштырышты, кимде ким мени элчиген болсо анда мен менен бирге болот, кимде ким мени элчисе, менин сүннөтүмдү кармаса мени менен бирге, кимде ким мага күнөө кылса анда бул адам күнөөкөр болот, Кудай Таалам күнөөлөрдү кечирүүчү жана ырайымдуу", деп айтат урматтуу бир тууганым. Ошондуктан мына ушул жерде карап турсак, Ибрахим пайгамбар баласына айткандай, баласына дуа кылып: "О Кудайым, мени жана менин урук тукумуму
Балбал таштарға сыйынғандан сақта, ширк келтіртпе деп дуа қыла тұрмады бір туғаным. Андан сыртқары, ошол балдарға мұсылман екенін білдіргенде, аларға бейіш бар екен деген, тозоқ бар екен айтып, мұсылманы баратырған жері бейіш екенін түшіндіріп айтсақ, ошол балдардың ішінде көкірегін ұшыл нәсі тұрмады бір туғаным қалып сақталып кете береді. Демек, бірінші мәселе, мына айта тұрған негізгі мәселе, балдарымызға сен мұсылмансың деп үйретіш керек, тұрмады бір туған, бұл осы беттен балдарымыз маңқұрт болып қалышы мүмкін. Андан сыртқары, мұсылман екенін сыртқары, әхлі сүнне вал жамаат екендігін айтшымыз керек. Біз сонда ханаф мәзхабындағы ғалымдарымыз мұсылманбыз деп айтып, анан Ахлы сүнне вал жамаат. Анткени карап көрсөң, христиандар, жөөттөр же шииттер бардык өздөрүнүн балдарын өздөрүнүн жолуна терең үйрөтчү деле мусулмандар ошолордун курсагы ток болгон болсо бардыгы бүткөндөй эле ошол көп тыйын таап келип кийим кийгизип кой курсагын ток кылып койсом балдар багылып калат эт. Бул албетте туура эмес. Балдардын ахлы сүнне экендигине, сахабалардын, имамдардын жолунда экендигине экендигин биз түшүндүрүп айтып деп далилдеп беришибиз керек. Мына ошондо гана иншалла балдары урматы бир туугандар иншалла бактылуу болот деп мен айтат элем. Куран-ы Каримде Тауба сүрөсү 100-чү аятында келет. Вассабикуна ал-аввалуна миналь мухажирина валь-ансар валлазина таббаухум биихсан радиаллаху анхум ва раду анху дейт. Ва'адда лахум жаннатин тажри мин тахтиха ал-анхару халидина фиха абада залика аль-фаузу аль-азим дейт. Мухажирлерден жана ансарлардан алгачкылардан болуп озунуп келгендер дейт. Жана ошолорду ээрчигендер, яны сахабаларды ээрчигендер дейт. Жакшылык менен, жакшы нерселеринде. Кудайым булардан ыраазы болду, жана алар да Кудайдан ыраазы болду. Кудайым аларга асларынан дарыя кылып турган сонун бир эмне беш бакчаларын даярдап койду. Алар ошол жерде түбөлүккө болушат. Мына ушул чыныгы ийгилике жетишкендик деген сөз деп Кудай Таалам Сабикун Тауба сүрөсүнүн 100-чү аяты ушундай деп турмады бир тууганым. Демек сахабаларды, мухажир ансарларды ээрчип, ошолордун жолунда жүрүп, туура мусулман болуу ошо биздин бактылуу болуубуздун себептеринин бири жана балдарыбызга сен ахли сүннасын, сен сүннийсин, сен сахабалардын жолундасың деп туура түшүндүрүү аларга сөзсүз урматтуу бир тууганым керек болуп эсептелер экен. Пайгамбарыбыз башка бир хадисте айтат: فإنه من يعش منكم بعد فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومختصات الأمور فإن كل مختصة بدعة وكل بدعة ضلالة. Айтат, эгерде менден кийин жашай турган болсоңор, урматтуу бир туугандарым деп пайгамбар сахабаларга айтты, анда менден кийин көптөгөн ихтилафтарды, талаштарды көрөсүңөр деди. Ошол убакта сүннөттү кармангыла, менин жана менин төрт жакшы халифам болгон хулафай рашидин сахабаларын жолун кармангыла, ошону бекем тиштенгиле деп айтты. Ва иякум ва мухтасатил умур, жана жаңы чыккан иштерден качкыла, анткени ар бир жаңы чыккан иш бидат, ар бир бидат бул деген адашуу деп айтып жооп берди урматтуу бир тууганым. Демек биз мусулмандар ошол балдарыбызга эмне сүннөт кармануну, ахли сүннөт экендигин дагы баса белгилеш керек. Балдарыбыз башка бир жамаатка, башка бир агымга кирип кетпесин айтып, кайсыл мазхаб экендигин түшүндүрүп айтып турсак, ошондо балдарыбыз иншаалла жакшы тартипке келет деген мен үмүттөмүн. Андан кийинки маселе урматтуу бир тууган балдарга тарбия берүүдө урматтуу бир туугандарым бул ошол балдарды мындай бир Кудайдан гана сурагынга үйрөтүп Кудайдан башкадан сурабагыла деген акыйданы алардын жүрөктөрүнө киргизүүбүз зарыл болуп эсептелет. Эгерде Куран-ы Каримди карап көрө турган болсок мисалы үчүн Ниса сүрөсүндө 32-чү аятта келет: Васалуллаха мин фазлихи, Кудайдан Кудайдын өзүнүн фазилетинин ырайымдуулугун айкөлдүгүнөн сурагыла дейт. Демек Кудайдан сурагыла, Кудайдан сураганды үйрөтүү урматтуу бир тууганым бул эмне биздин мойнубуздагы милдет. Демек балабызды тарбия бергенде адам экендигин, инсан экендигин жана негизи мусулман экендигин, сүннү экенин үйрөткөндөн кийин балабызга кээ бир адеп үйрөтүш керек. Бул сураганда эч убакта адамдардан сураба, өзүң аракет кыл жана Кудайдан гана сура дегенди үйрөтүшүбүз керек болот. Демек васалуллаха мин фазлихи дегени Кудайдан, Кудайдын өзүнүн фазилет айкөлдүгүнөн сурагыла деген сөз. Кудайдан башкадан сурабагыла дегенди үйрөтө турмады бир тууганым. Ва иза саалака ибади анни фа инни карибун ужибу даавата даи иза даани деген бул Бакара сүрөсүнүн 186-аятында айтат:
Кудай тарам Курани Каримде, егер де мени пендем сурай турган болсо, мен ага жакынмын, мен мага дуа кылган адамдын дуасын кабыл кылам деди. Урматтуу бир тууган, демек биринчи пайгамбар алейхиссаламдан дагы эмес, башкадан дагы эмес, только пайгамбардын эмес, Кудайдын өзүнө сурашыбыз керек болот. Үчүнчү бир нерсе, урматтуу бир тууганым, Кудай Таалама сурабай, Кудайга дуа кылбай койгон адам бул текеберди кылган болот да. Кудай Таалама айтат: وقال ربكم ادعون استجب لكم ان الدنيا ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين غافر сүрөсүндө айткынын силердин роббуңар кудай тала айтты мага дуа кылла дуаңарды кабыл кылам деди элеми ибадатыман баш көтөргөндөр текеберлик кылгандар булар тозокко түбөлүккө кирет деди урматтуу бир тууган кээ бир адамдар байып калса эле дуа кылбай коет да дуа кылгыла дейт мен дуаңарды кабыл кылам бирок дуа деген ибадатыман бош бой көтөрүп мындай кыйын болуп тоготпой кое турган болсоңор анда тозокко түшүп кете бересиңер дейт демек кудайдан сураш керек кудай менден сурагыла эмеселерге жооп берем деп атат анан мен жок сурабайм кудайдан өзүм билем деп алгандар ошол кудайдан суроо деген ибадаттан бой көтөргөн болот дагы булар тозокко түшүп кете турган адам болуп кала берет ошондой урматтуу бир тууганым таргиптер бар кудайдын өзүнөн гана сураш керек Кудайдан башкадан сурабаш керек деген урматтуу бир тууганым мисал үчүн Курани Каримде келет Иннал лазина таъбудуна мин дуниллахи ла ямликуна лакум ризкан фабтагу индаллахи ризка ваъбудуху вашкуру лаху илейхи туржаун Аллах Тааладан башкага сыйынгандар дейт билип алгыла дейт алар силерге ырыскы бербейт дейт силер Аллахтан астындагы ырыскыны сурагыла кудайга сыйынгыла кудайга шүгүр айткыла дейт урматтуу бир тууганым кээ бир адамдар балдары ар кимден эмнеге сурай берет өзү дагы сурай берет аракет кылганын ордуна кудайдан сураганын ордуна пайгамбарыбыз айтат ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم دید. Бир адам дейт адамдардан сурай берет, сурай берет, кыямат келгенге чейин, кыямат келгенде бул адамдын бетинде бир үзүм эт калбай калат дейт да. Демек адамдардан сурай берет адамдын бетинде үзүлүп калып, бул адам кыяматта кейишке түшүп калар экен. Пайгамбарыбыз айтат: "Лиан яхуз ахадукум хаблаху, сумма ягдуа фаях" تطيبا فيبيع فياكل ويتصدق خير له من ان يسال الناس силердин бириңерде бирөөдөн сурагандан көрө бир нерсени колуна жипти алып токой кар отун терип кел отун сатып ошондон тапкан акчага тамак же садака бере турган болсо бул кандай жакшы деп пайгамбарыбыз багыт берди демек балдарга тарбия бергенде бирөөдөн сураба суранба жардам күтпө өзүң өзүң таян кудайдан сура дегенди үйрөтүшүбүз керек экен башка бир хадисте пайгамбарыбыз айтат من يكفل لي ألا يسأل الناس شيئا وتكفل له بالجنة فقال ثوبا أنا فكان لا يسأل أحدا شيئا Пайгамбар айтты, кимде ким эч кимден эчтеке сурабайм деп мага кепилдик бере турган болсо, мен ошол адамга бейишти кепилдик берем деди. Савбан айтты, уккан ошол адамды мен деди. Ошондон кийин эч качан эч кимден эчтеке сураган эмес эт урматтуу бир тууганым. Башка бир хадисте من نزلت به فاقة فأنزلها بالناس لم تصد فاقته ومن نزلت فيه فاقة فأنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل دید بول رمات بر ترمذي روايت قلغان حديثة айтат пайгамбар алейхиссалам кимдин башына бир жакырчылык кембагалчылык түшүп калган болсо дейт ошону адамдарга айтып адамдардан кутулуп алайын десе дейт анда эч качан мунун муктаждыгы жабылынбайт бүтпөйт ал эми кимдир бирөө неме кембагалчылык түшсө дейт аны кудайга тапшыра турган болсо кудай таала мага тезирээк же бир аз кеч болсо дагы сөзсүз түрдө ырыскын алып келип берет демек сураганда кудайдан сураш керек кудайдан башкадан сурабаганга аракет кылыш керек деген маселе урматтуу бир тууганым башка бир хадисте айтат пайгамбарыбыз ма якуну инди мин хайрин фалан аддахираху анкум ва ман йастафиф юиффаху аллах дейт бул деген Абу Саид Худридин убагында көп адамдар келип ансарлардан пайгамбарыбыздан сурады эле пайгамбар берди дагы сурашты дагы берди дагы сурады дагы бер төртүнө түгөнүп калды ошондо айтты мен бир нерсе келсе олжо сактап калбайм болсо эле силерге берем деди бирок ким такыбалык кылып сурабай турган болсо кудай мантакыбалыгын арттырып анын тилектерин берет деди
кимде ким да курсагын токтотуп ошол нерсеге көңүл салбай назарын токтута турган болсо Кудай Таала муну байгылат деди жана кимде ким сабыр кылса Кудай мага сабыр берет деди. Демек адамга берилген эң жакшы нерсе бул сабыр деп урматтуу бир тууганым мына ушундайча жооп берди. Кудай Таала жакшылык берсин баарыбызга. Азирети Хаким деген адам бар эле келип пайгамбарыбыздан сурады Хаким бен Хизам. Пайгамбарыбыз берди. Дагы сурады. Ошондо айтты үчүнчүсүндө. Э Хаким деди. Инна хазал мала хазира мал алмала хазиратун хулватун. Ушул мал дүнүйө деди жашыл таттуу сонун деди. Фаман ахазаху бисахавати нафсин бурика лаху фихи. Эгер кимде ким мына ошол малды дейт, мындай бир берип аткан адам, бөлүп аткан адамдын ыраазы болушун алса дейт, анда буга береке болот дейт. Бирок ысырап кылып ала турган болсо ага береке болунбайт деди. Жөн эле жеп анан такыр тойгон адамдай деди. Жогорку кол дайыма төмөнкү колдон жакшыраак деп айтты. Мына ошондо Хаким айтты, о Кудайдын элчиси, касам ичип айтам, сени акыйкаттык менен жөнөткөн зат касам ичип айтам, болду, мындан ары эч ким эчтеке сурабайм деди. Өлгөнгө чейин. Аббакырдын убагында Аббакыр хадия берди эле, ал кабыл кылган жери жок, урматтуу бир тууганым. Ошондон Умар болгондо мындан дагы кабыл алган жери жок да. Адамдар мына ушундайча амал кылып, мындай бир балдарын тарбия бергенде бирөөдөн сурабагыла, бирөөдөн үмүт кылбагыла, Кудайдан гана сурагыла деген акыйданы алардын жүрөктөрүн урматтуу бир тууганым киргизди. Демек урматтуу бир тууганым, балдарыбызга тарбия бере турган учурубузда өтө мааниге ала турган, эске ала турган маселе. Биринчи кезекте сен адамсың деп үйрөтүшүбүз керек, инсансың деп үйрөтүшүбүз керек. Андан кийин зарыл маселе сен мусулмансың деп үйрөтүп, анан мусулман ичинде дагы ахли сүннө вал жамаатсың деп мына ушуну айтып өзүнүн маскабын терең үйрөтүү керек болот экен. Арабча сүйлөп атат экен, башка экенде беле туура эмес жамааттарга кирип кетпеш керек. Балдарыбызга мусулманчылык тарбия берип, анан сүннү экенин тарбия беришибиз керек. Андан кийин ошол бере турган тарбиябызда урматтуу бир тууганым, балдарыбыз бирөөдөн сурабай турган кылып үйрөтүшүбүз керек. Кудайдан гана сура, Кудайдан калба, Кудайдан башкадан сураба дешет. Анткени баарын Кудайым берет. Ошон үчүн адамдардан эмес, Кудайдын өзүнөн сураганды балдарга үйрөтсөк, балдарыбызга туура таалим тарбия берген болуп эсептелебиз. Аллах Таала баарыбызга жакшылык берсин, оомат берсин, тилектерибизди кабыл кылсын. Кудайым жакшыларга шерик жамандардан алыс кылсын. Ооба сома тайбас таалай берсин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабанар амин. Би рахматика архамар рахимин. Thank you.